Үйдөгүлөр чубак ажы бозо ичсе болот деп айтты деп атышат. Жумшак кылып дарычылыкка деп ичсе боло берет деп айтты деп атышат. Болбойт десем ишенишпейт, ушинтип айттыңыз беле? Ооба айткам. Айтканың чын. Бирок кайткам. Кайтканың дагы чын. Негизи жарма исең боло берет, мас кылбай турган. Анан ачып кычыгандан кийин жанагы мас кыла турганга жеткен ошондо арам болуп калат да. Бирок биздин кыргызга ушундай деп түшүндүрсөң, ал баштан аягына баарын алып кете берет экен. Любой нерсени айтсаң кыргыз өтүп кетет экен. Митинг чыгарыш боюнча дүйнөгө эң белгилүү болуп кеттик. Мурда митинг жок эле бизде. Арак ичиш боюнча өтүп кеттик бардыгынан. Кыздарыбыз тууп башка калтырыш боюнча Орусияда биринчи орунга чыгып кеттик. Кыздардын ургандар да чыгып кетти. Айтор кыйын экенбиз. Кайсы нерсеге кирсек, ошондон бир жыртып чыгат экенбиз да. Анан ошого бозонунан жармасын дисең болот десең, боло берет деп бозонун кайнап аткан акталаны бозосу болот. Тырсылдаганда патолог кете турган. Ошону ич баштап, ошону айттык жок. Айттык, кайра кайттык. Болбойт. Болбойт. Анан ито аны биз айтканбыз, боюнда бар келиндер деп айтканбыз. Сен эркектер деле ичип алып. Мен айттым, сенин боюңда барбы? Жок, мен ал аялдарга айткам, оору себептен, дары себептен. Анан кийин докторлордон сурасам айтты, бозо канды көтөрбөйт деди. Бозо аппетит ачат дагы, табит ачып, анан тамакты көп жеп баштайт деди. Анда болбойт таптакыр деп аны айттык. Эркектер деле ичип алыптыр. Жок.